Запчастьтар кымбат болуп атат, эжеке. Теңме тең кошулуп атат. Ну, тормоздун колодкабыз эки эсе кымбаттап кетти да. Доллар кымбаттады деп кымбат болуп атат да баардык нерсе. Ошого биздин да эмебиз кичине актабай атат. Ошого сиздердин эмеңиздер менен кичине кымбаттап жол кирени эме кылып берсеңиздер деген суранычыбыз да. Мына 10 сом болуп атат жол кире. 10 сомго эч нерсе актабайт. Азыр кайсы базарга барып запчасттарды карасаң, баары кымбат. Обычный эле туалет 10 сом болуп атат. Анан мына базарда продукталар жөн эле асман чапчыйт. Эттин баасы 460, 500 сом мынакей. Жумуртканы көрүп кой, 11 сом, 12 сом болуп атат базардын эле баасы да. Ун, 30 сомдук ундар, мисалы үчүн, 50 сом, 55 сом болуп атат. А суу май 80 сом, 70 сом болчу, азыр 150дөн 165, 140 сом эң арзан деген эле. Эртең менен саат 5те чыгат, кечки саат 12ге чейин жүрүшөт. Анан болгону 500 сом же 400 сом. Алып барса алып барат, алып барбаса кайра бирөөдөн карыз болот. Ошентип, ошондой болуп атат да. Бул немелердин көйгөйү ушул да бүт айдоочулардын. Анан эми жол кирени хотя бир 15 сом болсо, кичине актамак да. Кичине көтөрүп койсо жакшы болмок. Айтайын дегенибиз ушул.